Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, урматтуу туугандар. Айтыңыздар маарик болсун. Үй бүлөңүз менен, ата эне, бир туугандарыңыздар менен, бала чакаңыздар менен дүйнө акыретте бактылуу болуңуздар. Кылган дуба тилектериңиздер баардыгы Аллах Таалам кабыл кылсын. Айтыңыздар маарек болсун. Туугандар, бир эскертүү: ушу айтты ушундай майрамдайлы, баардыгыбызда мындай сезим калсын да, ушу айтты ушундай майрамда элек деп, өзгөчө бала чакабыздачы. Биз кичинекей чакта кандай эле башка майрамдарды, мына Жаңы жыл, башка башка майрамдар кандай майрамдашчу элек? Аябай күтчү элек да. Эмнеге? Анткени дасторкон ушундай жайылчу, торттор жанагы, сок пок, башка нерселердин баары коюлчу да. Айтка келгенде эле, Чубак устаз раматылга айткандай, башка майрамдарда майрамдай, айтка келгенде ыйлайбыз дейт да. Эмнеге десе, өткөн кишилерди эскерип эле, куран окутуп эле дейт да. Мейли, анын зыяны тийбейт, куранды окуталы, бирок айт ушундай майрамдайлы, бири бирибизге жакшылык маанай тилеп, столдорду ушундай жайып, торт алып келип бериңиз, мороженое коюңуз столго, парктарга алып барып сейилдеп, эс алып дегендейчи. Кыскасы, ушундай бир аракет кылалы. Айтыңыздар маарек болсун, жакшы майрамдаңыздар, жакшы майрамдайлы. Эң чоң мусулмандар, эң мынакей, бул мындан өткөн майрамыбыз жок да. Ошон үчүн жакшы майрамда бололу, иншалла. Аллахым ыраазы болсун.